Президент Алмазбек Атамбаев 6 жылдык башкаруусун жыйынтыктап жатып, туулбай жатып тууна кеткен жогорку нарын каскаты боюнча 37 миллион долларлык карызды мураска таштап кетип жатат. Атамбаев Чолпон Атада өткөн маалыма жыйынында өмүрү кес куруп көрбөгөн чехиялык Legalize Trading компаниясына кестерди куруу тапшырылышын Росгидро өрө бербеш үчүн иши кылып 37 миллион долларды берсе болду деп билдирди. На самом деле, соглашение составлено очень хорошее, оно абсолютно удачное для Кыргызстана. Оно намного лучше, чем было заключено соглашение с Росгидро, с Россией. И больше того, вот после того, как собрание акционеров энергохолдинга 4 августа утвердит это соглашение, в течение месяца после этого чехи должны будут заплатить долг 37 миллионов долларов Росгидро, чтобы вот это гавканье со стороны Росгидро закрыть. Алмазбек Атамбаевдин Росгидро үрүп жатат деген сөзү жоопту көпкө күттүргөн жок. 25 июнда Россиялык Росгидро компаниясы кыргыз жетекчилигинин айткан сөзүн негизсиз деп, которулган акчаны кайтаруу керектигин, керек болсо эл аралык сотко кайрылышарын билдирди. Росгидро эч качан жогорку нарын кес каскаттары боюнча келишимди жокко чыгаруу боюнча билдирүү жасаган эмес. Мындан улам кыргыз өнөктөштөрдүн Росгидро милдеттемелерин аткарбай койду деген сөзү негизсиз. Росгидро мыйзам талаасында иш алып барууда жана кыргыз тараптан биздин чыгымды өндүрүп алуу үчүн бизде эл аралык арбитраждык сотко кайрылуу укугу бар. Нарынга курулган объектилерди көргөн адис эмес эле адам ага 37 миллион доллардын кетпегенин дароо айтат. Депутаттардын айтуусунда ал жерге ашыра эсептеген күндө дагы 10 миллион долларга жетип жетпеген акча кеткен. Калган 27 миллион доллар кимдир бирөөнүн чөнтөгүн толтурган. Ал эми Росгидро болсо, кимиң ууру, кимиң туткаксың билбейм, алган 37 миллион долларды ордуна коюп койгула дегендей эле айтты. Алар айтып атат да, силер өз убагында жерди бербей койгонсуңар, ишти созгонсуңар өзүңөр. Анан эгерде коррупция болуп ал акча келип кетсе, өзүңөр разбирайтесь, ал силердин территория болуп атат. Биздин юридикасы эмес. Биздин маселе 37 алдыңар, кайдан алсаңар ошол жака коюп койгула деп талапты коюп атат да. Бул кыргыз элинин 37 миллион жебеген самсага пул төлөп, азыр 37 миллион сом карз болуп отурабыз. Жогорку нарын каскатына курулган объектилердин чыныгы баасын билүү үчүн кыргыз бийлиги бир дагы текшерүү, аудит жүргүзгөн эмес. Канча акча кеткенин текшербей туруп, чехиялык күмөндүү компанияга 37 миллион долларды төлөөнү милдеттендирүү, 37 миллион доллар кыргыз бийлигинин арасына эле сиңип кеткен деген шек жаратууда. Парадокс маселени байкап атам да, 20 жыл мурун кылмыш болгондорду баарын унутпайбыз. Акыркы 7 жылда болгон кылмыштарды эч ким байкабайт. Ошол эле ущербтер. Ошол эле бюджетке зыян. Мына ушундай интересный парадокс болуп калды да, вообще. Бул 2,5 миллиард сомдун тегерегиндеги акча бул. Мына ушуну да биз унутпайлы. Энергетика боюнча эксперт Расул Үмбөталиев, Алмазбек Атамбаев Росгидронун ошол кездеги жетекчиси Евгений Дот менен ынак болуп, кестердин курулушун баштаганын, эми өлкө кеске жетпей эле карызга матып калган чакта биринчи жоопкерчилик президентте экендигин айтат. Бул 2012 жылдан 2016 жылга чейин ушул тиги жогорку нарын курулушу боюнча маселе көтөрүлүп келип атат. Ошо өз убагында ошо генеральный директор Евгений Дот менен президент Атамбаев кучакташып өшүп жүргөн. Ошолорго толугу менен ишеним көрсөтүп, ошолорго тиги Куда каласа ушу орус компания Росгидро бизге жогорку нарын кес куруп берет деп элдин астынан дагы журттун астында да ошо толук ишеним ошо тиги айтып жүргөн. Эми азыр баягы ит менен салыштырганга бул туура эмес. Кайсы гана президент болбосун тактыда турган кезинде ири проектилерди бүтүрүп кетүүнү каалайт. Жогорку нарын кес каскаттары дагы Алмазбек Атамбаевдин дал ошол көзүрү эле. Честно говоря, я выбирал этот день, потому что это Шаршемби, я Шаршенович, сын среды, Шаргун. Но получилось, что это день независимости России. Я хочу поздравить наших гостей из России. Бирок Алмазбек Атамбаев 6 жылдык президенттик доорун жыйынтыктап жатып, Кыргызстанга кес эмес эле 37 миллион доллар карызды мураска калтырып кетип жатат. Марат Төлөмүш уулу Батыр Зарлыков, сентябрь.